Бизге эң көп келген суроолор неге материалды чоюлган жагынан кыркып жатасыңар, бул кырканыңар туура эмес деген суроолорго ушул видеодон жооп таба аласыздар. Бул видеонун аягына чейин көрсөңүздөр, чоюлган жана чоюлбаган материалдан тигилген курактардын айырмасын көрө аласыздар. Алгач чоюлбаган материалдан тигилген куракты тигип көрсөтөбүз. Чоюлбаган материалды тигип жатканыбызда материалдын жылмакай жагы ылдыйга карап тигилет. Биринчи материалдан тиккен курагыбыз даяр болду. Курак тигүүдөгү дагы бир эң негизги эрежелердин бири эң акыркы катары эмди болуш керек. Эми чоюлган жагынан кыркылган материалды тигип баштайбыз. Бул куракта материалдын сыйда жагы курактардын каптал жагына карай жатат. Курактардын тегиз чыгышы үчүн дайымкы эрежени колдонобуз. Ар бир катарды тиккен сайын материалды сыртка каратып чайып чыгабыз. Бизде ушундай эки түрдүү курак даяр болду. Бири материалдын чоюлган жагынан тигилди, бири материалдын чоюлбаган жагынан тигилди. Биринчи курагыбыз чоюлбаган материалдан тигилди, көрүнүшү өтө тегиз көрүнбөйт. Экинчи курагыбыз материалдын чоюлган жагынан тигилди, көрүнүшү үтүктөп койгондой тегиз болуп турат. Ал эми сиздер куракты кайсы жол менен тигесиздер? Комментарийге өз оюңуздарды бөлүшө кетиңиздер. Биздин баракча пайдалуу болгон болсо, катталганды унутпаңыздар.